Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Бүгүн Бишкектен дагы бир жакшы өспүрүм тартып көрсөтөбүз. Чистокровный, туугандар, ганавер экен. 3 жашка буюрса өтүп аткан жылкы экен, 2 жаштан 3кө өтүп аткан өспүрүм жылкы экен. Бою, туугандар, чоң, мына көрүп турасыңар, бою 1,67 сантиметр, өтө чоң жылкы экен, туугандар. Россиядан келген экен, туугандар, теги ошол жактан келген ганавер порода экен. Азыр айланып көрсөтүп, мериске бир бастырыңчы, жаныбар. Буттары аябай жеңил экен, туугандар, кыймылдары. Буну буюрса үйрөтүш керек экен, туугандар, жакшы бир тарбия кылыш керек экен өспүрүмгө. Бияк ээзи дагы дейт, баарына жетише албай атам дейт үйрөткөнгө. Бишкектен, туугандар, мына ушундай жакшы өспүрүмдөр буюрса чыгып атат. Бааларын дагы азыр толук маалымат бар жогун сурап беребиз, туугандар. Эч кандай бааларын сыр кылбашка аракет кылабыз, ээлерине айттырганга. Буту, колу, ден соолугу жакшы дейт, ичип жешине буюрса жооп дейт. Дареги Бишкектин бери лесной беле? Лесхоз. Лесхоз, э, Лесхоздо экен, туугандар. Объезднойдон Дордой тараптан келатканда солго киресиңер, Сокулук жактан келатканда оңго киресиңер, туугандар. Жылкынын кулактын чоңдуктарын карагыла, кабак башын көргүлө, формаларын, туугандар, карагылачы. Машалла, аябай сонун, туугандар. Туяктары бир аз өсүп калды. Көкүрөктөрүнө көргүлө, буту, колу баардыгы таза экен. Айланып көрсөтүп берейин жакындан. Номерлерди, туугандар, ар дайымкы астына коебуз. Ушул адрестерге келип жылкыларды жанынан көрсөңөр да болот, туугандар. Буюрса өспүрүмдөр, өтө жакшы өспүрүмдөр бар экен. Бул өспүрүмдөрүбүздүн баардыгы кол балабы? Кол бала. Баардыгын тайынан кармагансыз? Андан бери багып. Мына жаныбарлар, туугандар, баардык сырын билген, бир колдо турган өспүрүм экен, туугандар. Жаныбар чоң нерсе экен. Эми азыр баасын сурайлычы. Мейлизге, бул быштын баасын канча дейсиз? Буну 7000 доллар деп атам. 7000 доллар. Кеми болобу? Кем болот, сүйлөшөбүз. 7000 доллар кеми бар экен, туугандар. Мына ушул ганавер породадагы жылкынын баасы 7000ге коюлду. Маалыматтарды болушунча, туугандар, жеткиликтүү кылып айттык. Кимге жаккан болсо, Мелис акенин номерлерин калтырабыз. Бишкекте Лесхоздогу адреске келип, туугандар, ушул сарайга келип көрүп кетесиңер. Кимге жаккан болсо, жаныбар өтө жакшы нерсе экен. Ай, жаныбар, оңой эмне аткан. Маалымат ушундай болду, туугандар.